Долбоору ат ээси Сулиев Мажилис Жакбеков Бекзат таптаган Бектуров Нурсултан чабат, Чүй облусу, Чалдабар айылы. Алты айлампа чабылат, алты айлампа, алты кругга чабылат мунандар. Экинчи номерде Туран Шах аттуу кунан. Бул атасы Көк Сулуу, энеси Лоңбау, Асылбаев Шерзаттыкы. Туран Шах өткөндө Министрлер Кабинетинин мелдешинде да катышкан, байгеге бешинчи келип байге алган. Садыбакасов Искендер саяпкери, Болотбеков Арсен чабат, Чүй облусу, Аламүдүн району, Ала Тоо совхозунан келди. Жана үчүнчү номерде Жаннат аттуу кунан. Бул Галеондун баласы, энеси Роза, Жакыпбек ата жылкы заводунуку, Жакыпбек ата жылкы чарбасы. Саяпкери Чубак Жайлообеков Ырысбек чабат, Нарын облусу, Ат Башы району. Төртүнчү номерде Бактору аттуу кунан, Арсен уулу Бактиярдыкы, саяпкер өзү чабат, Ош облусу. Жана бешинчи номерде Каракуш аттуу кунан. Бул Соперниктин баласы, Адыл уулу Өмүш, ээси, саяпкери да өзү, Өмүш өзү чабат, Ош облусу. Ошондо беш кунан: эки кунан Ош облусунан, эки кунан Чүй облусунан, бир кунан Нарын облусунан келиптир. Бул эми Жок го бу жерде. Жыл башынан бери Өмүштүкү жок го дейт. Оюндары абдан өтүп атат. Жорго менен кыска аралыктыкы ылдам ылдам өтүп турганы жакшы. Ал эми кунан чабыш аламандын дистанция, чуркай турган аралыгы алыс болгон үчүн кайрым учурларда бир ай, жарым айдан ашыгыраак убакыт эс алганга туура келет. Ошон үчүн 9-майда кунандын, аламандын сандары аз болсо, буга чейинки болгон мелдештерге катышты көбү ушул эс алуу, тыныгуу маалында экенин эстен чыгарбайлы. Себеби 28-апрель күнү Жеңишбек Батыркуловдун өткөргөн чоң ат чабышында көп аттар барып катышты. 3-май Министрлер Кабинетинин төрагасынын кубогунда аламан ат чабыш Болотбеков Арсен 2024-жылдын Өмүрзак минген кайсы алар? Өмүрзак минген кайсы? Өмүрзак минген. Чүй облусу. Өмүрзак минген ошол жерде келе жүргөн ат. Ала Тоо совхозунан келди. Үчүнчү номерде Жаннат аттуу кунан. Жакшыбек. Яндекс. Жайлообек уулу Чубак саяпкер, өзү жана кышты жоргодо дагы биринчи. Тор. Кеттик, кунандар. Баракелде, оомин, мыкты утсун, мыкты. Өмүрзак, айда! Жөнөдү. Мыкты утсун. Баку. Биринчи круг кетти, биринчи айлампа, туугандар. Мыктысы. Кунан чабыш. Утсун. Воротадан кирип кетти бак. Үч байге, үч байге каралган. Аргымак федерациясы быйыл жыл башында жыйын куруп, мына Воротадан жалпы ырахат. менен эң минималдуу аттын катышы беш ат болуш керек. Беш атка чейин болсо, кандай байге болбосун, ал жерде чабылбайт. Бүгүн баягы беш кунан бар. Беш кунан бар жерде үч байге. Мына азыр кандай байгелер тууралуу, кандай бөлүштүрүлгөнү тууралуу маалымат беребиз. Өзү дагы чоң кунан. А буну баягы беш ат болуш үчүн эле коет экен да, беш болуш үчүнчү. Ош. Беш болуш үчүн чыгарып. Токтоп калды. Ошентип туруп. Талгат чыгарып айтты да. Яндекстер бул иш берди бүгүнкү неме. Мына иш чаралар. Канча, беш айлампа деди? Ош шаарындагы Төрөкөн ат майданында. Үчөө калчылдашат экен да, үчөө, э? Бүгүнкү ат чабыш оюндарынын баш каалысы Маширбек Айбекович Сардаров. Экөө чыгып кетет. Салабаны катышпаптыр, а? Бир салабы. Баракелде, мына кунандарыбыздын алдыңкы сабы, үч кунан. Берки сары кунан кана, сары кунан. Үч кунан экинчи айлампага кеттиңер. Негизи ушул үчөөнүн ортосунда талаш болот окшойт. Экинчи айлампага кеттиңер, алты айлампа. Кунандардын байгеси үч байге, жалпы 180 000 сом байге фонду. Анын 90 000 сому биринчи келген кунанга, экинчи келген кунанга 54 000 сом, үчүнчү келген кунанга 36 000 сом. Буга төлөм акы дагы кошулат. Мына мамлекет тарабынан, дирекция тарабынан берилген акча. Аба ырайы сонун болуп атат, туугандар. Ат чаба бере турган, күлүк чаба турган погода. Жаан жаап атат майдалап. Ардактуу, мына бизде эме социалдык тармак аркылуу тартып аткандар дагы бар, угуп аткан эл журт, баягы ас болсок дагы эсибизде калганы жакшы. Жаап атат. Ат чабыштарга бай жыл болду. Ат Кечээ күнкүдөй ысык болсо, туугандар. Түрү боюнча мыкты оюндар. Кечээ күнү жаман аябай күн ысыган. Анын ичинде мына жакында эле 3 Заказный май күнү погода болуп атат. Министрлер Аябай кабинети салкын. төрагасынын кубогу деп. Ош шаарында Ал жерде 8 аябай эле салкын. ат чабышы 2 миллион сомдон Сонун аба ырайы болуп атат. Жалпы 4 миллион сом, анын миллион сому Гүлсары жорго федерациясына бөлүнүп, ал жерде төрт түр жорго мыктылардын баары катталды жана Кыргызстан тарыхында биринчи жолу миллион аламанга гана миллион сом байге коюлган чоң мелдеш болду. Мына ушул жерде жакшы мелдеш болду. Ага чейин Жеңишбек Катыркуловдун ат чабышы өткөн. Азыр эме алдыдагы боло турган дагы бир мыкты ат чабыш тууралуу маалымат айтып кетейин. 24-май күнү Талас кубогу деп Кыргызстандын Талас шаарында. Сен тренер белең, а? Кайерден көрдүм эле деп коем. Жалпы тогуз түр ат чабыш. Ал жерде үч түр кыска аралык ат чабыш, эме эки барып түр атпайбы, ким эле? Жорго салдырыш жана төрт түр ат чабыш оюндары. Жалпы байге фонду 7 миллион сомдук байге фонду менен Таласта 24-үндө чоң майрам, чоң салтанат болот. Таластын жигердүү, ишкер, белдүү жигиттери биригип, Талас кубогу деп эгемендүү Кыргызстан тарыхында эң чоң байге болуп, жакшы салт туруп баштап отурат. Анан биздин уккан маалыматтар боюнча август айында мына ошол Ынтымак кубогун Ысык Көл облусунун жаштары, ишкер жабалдар алып улантабыз деген жакшы Тарт, тарт, тарт оозун. Жакшы көрүнүш. Оозун тарт деп коюпса, анан кичине оозу абайлап. Үчүнчү айлампага. Бири бирине карап эле кетип атышат, а? Күлүк табылбай. Үчүнчү айлампага жөнөштүбү я? Үчкө кетти, үчкө. Айнур эже. Үчүнчү айлампага кетти. Жазып коюп, ар бир айлампасын бир, эки, үч деп. Айнур эже мурун айтып турчу да, азыр гладкий деп эле, гладкий деп башканы карабай калды ошо. Үчүнчү айлампага кетти. Кудай буюрса, алдыда 24-май Талас шаарында Талас кубогу деп мына бар. Убакыты менен чыгып кетти. Погода зор болуп атат бирок, э? Өтө сонун болуп атат. Эмеби, тың эле. Ооба. Оозун тартып тартып келатат го оозун. Алат. Кунандарыбыз мына фиништик түздүккө чыккан маалы, фиништик түздүккө чыккан маалы. А, финишный прямойдой. Төртүнчү айлампага өстө жөнөшөт кунандар. Ошо да эки группа. Алдыда байге тапшыруу жана кыска аралык ат чабыш жана аламан федерациянын катчылары байгени ким тапшырат, ушул багытында дагы кичине кагаздарыбызды тактап берип алалы. Кара каттуу экен, а, наркы, э? Азыр болгону Ошондой экен, э. Азыр кышты жорго жана Бар экен. Мына азыр кайсы группа кетти? Төртүнчү айлампа кетти. Төрт кетти. Кара, кара, кара каттуу экен, бирок бул аркадагы деле. Берки тартып эле кетти да анан. Эки тартып кетти. Жанерке кайда жүр? Куланыкы? Төрткө кетти деп атпадымбы? Ооба, мына азыр фиништик түздүккө чыкты, азыр төрткө кетет дедим. Төртүнчүгө кетти, төртүнчүгө кетти. О, Айбек Абдыкулович бүгүн байге алып, биринчи жолу менин катамды таап алды. Бир кол чаап койгулачы эле. Ушул Айбек ушу байге алганда эле кайра кайра жаныма келип эле ушу байге бергиси келе берет. Бир сүрөт койгулачы, бир колдоп койгулачы. Жакшы, жакшы, жакшы. Төрткө, мына төртүнчү. Аттын хозяины окшойт да. Алты айлампа, алты айлампа 10 000 метр аралыкты түзөт. 10 километр экен да. Бешинчи айлампаны көздөй жүрөт. Дагы бир маалыматты айта кетели. Биздин 500 километр аралыкка Казакстанда. Чоң байге эртең башталат. Азыр мен кунандар бешинчи айлампага кеткенден кийин кеңири маалымат берем. Бешинчи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Мына үч кунан, үчөөңөр тең кеңешип алып, сак саламат байгеге илинесиңер, бешинчиге кеттиңер. Алты айлампа, силер азыр бешинчиге кетип баратасыңар. Бешинчи айлампага. Анан, ардактуу меймандар, Казакстанда чоң байге, өтө чоң байге. Кыргызстандын эки командасы баратат. Себеби былтыр Казакстанда өткөн бешинчи Бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда Улуу Тала жоругу деп, жора деп коет. Мына ушундай бир 500 километр аралыкка ат чабыш, күнүнө 100 километрден чуркайт. Ошого Кыргызстандын эки командасы, баягы запас аттарды кошкондо 10 ат кетти, төрттөн ат чуркайт. Эртең чоң мелдеш башталат, ошо 5 күндүк. Ошо биздин бараткан мыкты күлүктөрүбүз утсун. Себеби былтыркы 500 километрлик мелдешке катышкан күлүктөрү баратат. Мына өзүңөр билесиздер, мына ошо Алайкоонун Чарчабас деген күлүгү дагы ошол чоң 500 километрлик байгеге кетти. Эгер ал Казакстанга кетпегенде, сөзсүз бүгүн аламанга катышмак. Мына ошол Оштун намысын көтөрүп жүргөн, Алайкоонун намысын көтөрүп жүргөн Чарчабас азыр эртеңки чоң 500 километрлик мелдешке катышууга жолдо баратат. Азыр эми Бизде ошол жакта бир эле алаяктар чабат да. Чечүүчү алтынчы айлампаны көздөй жөнөшөт азыр. Акыркы круг, а? Бешинчи круг бүттү азыр. А? Акыркы круг. Беш. Азыр мына Азыр кунан чабыштан кийин кыска аралыкка ат чабыш, кыска аралыктын экинчи мелдеши, 3 жаш жана андан жогорку курактагы күлүктөрдүн жарышы болот. Замраканыкы биринчи чыксын эми. Ооба, чыксын. Баракелде, жыйынтыктоочу алтынчы айлампаны көздөй жөнөйсүңөр азыр. Алтынчы айлампаны көздөй, чечүүчү айлампаны көздөй жөнөйсүңөр. Үч байге бар. Акыркы жыйынтыктоочу Акыркы круг алтынчы кетти, брат. айлампага жөнөдүңөр. Кой бер, кой бер. Чечүүчү айлампага кеттиңер. Үч байге бар, үч байге бар, үч кунан чуркап аткан маалы. Мына алдыда оозун тартып кетип баратат. Бул үчүнчү номердеги Жанат, Жакыпбек ата жылкы чарбасыныкы. Негизинен үчөө тең эле чогуу баратат. Эми ат чабыштын салтында ушундай бир жакшы жөрөлгө бар. Булар саяпкерлерди угат жана чаап жүргөн балдар билет, кайсы маалда тартып, кайсы маалда кое бериш керек. Мына азыр бири бирин сынап, аңдып бараткан маалы. Тетиги ылдыйлап дагы бир 1000 километрдей чуркагандан кийин, анан ошол жерден мына мыктынын мыктысы алдыга кое берилет. Баракелде, азыр мына Туран алдыга озду окшойт. Кетти, кетти, Замиракан чыкты, чыкты. Туран алдыга баратабы же Жаннат баратабы же Туран Шах баратабы? Эртерээк кое берип алып атты да. Чечүүчү айлампа, чечүүчү. Эртерээк кое берип алды. Мына биздин үч кунан чымын коюн уруп, сала уруп бараткан маалы. Ат чуркабайт, тап тап чуркабайт, бак чуркаган байге салсын. Эң башкысы, кырсыгы жок, мыктысы утсун. Ал эми Жайлообек уулу Чубак, бул саяпкер катары жоргодон бегин даңазалуу, 2021, 22, 23, 24-жылдын жорго боюнча мыкты саяпкери, Аргымак федерациясынын чечими жана акыркы 2 жылдан бери Гүлсары жорго федерациясында чечим менен жылдын мыктысы болгон. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген башкы саяпкери. Ал эми Туранды биринчи номердеги каптаган Жакбеков Бекзат. Айда! Кой бер эми. Кунандардын келаткан маалы, үч байге. Айда, түз айда, түз. Келди, алдыда келатканы кайсыл болду экен? Номери Молодец. Биринчи номердеги. Ай, красавчик, красавчик. Замиракан кетти да. Замиракан кетти. Үчүнчү номердеги Жанат жана экинчи номердеги Туран Шах үчүнчү келди. Баракелде, биринчи келген бул Жакбеков Бекзат таптаган Туран, Чүй облусу, Чалдыбар, Панфилов району. Экинчи келген Жанат, Жакыпбек ата жылкы чарбасыныкы, Ат Башы району, Нарын облусу. Жана үчүнчү келген Чүй облусу, совхоз Ала Тоодон келген.